мына көпчүлүк көпчүлүк экен. Куда халаса баягы көпчүлүктүн көмөктөшүмдөн машина алып болуп калдык. Оо, 2019 жылкы Солярис 1.6. Кан 10 күндүн ичинде миллион акча топтолуп, кандай учурда машинаны биз кайра обратно алабыз? Полный договор жазылган, машина улук болсун. Рахмат. Аз да болсо бир адамды выкуптан сактап калдык деп биз эсептей берели. Ар бирибиз ушинтип машина болуп, оңой кутулуп, баягы ар бирибиз жоопкерчиликти өзүбүзгө алып, жакшы кутулуп, жакшы төлөмдөрдү төлөп, баарыбызга насип этсин. Конор, машинаны могул Бакайгежи деген баладан алдык. ИПСы бар экен, халасаны машинаны учетко коюп, регистрация кылып, машинаны алып полностью. Лицензия да алып берет экен. Ушул каналга кирип, подписаться болсоң, ошол жерде өзүнүн номерлери бар тогондор. Вот машина келди, азыр алган адам полный түшүндүрүп сүйлөшөбүз тогондор. Вот 2019 жылкы Солярис 1.6. Айдап жүрөт, полный тоодон чыкты тогондор азыр. Куба бай, чыга эми. Бисмиллахир-рахим. Ассаламу алейкум. Жакшы машина, айдап көрдүңбү? Машина зор. Тоодон полный өтүппү? Өткөзүп тогондор машина бизге. Тогондор, жанагыл система 10 күндөн башталган, 10 күндүн ичинде миллион акча топтолуп, ошол системанын немесинен машина алынган мына. Биринчи орунду алды. 310 миң которуп кой биринчи орунду алды. Ооба. Биринчи орунду алды, аркасында дагы 18%. 310 миң менен бунуку миллион сел болгон, 31% менен ошол алып кетти. Ошондо бул 310 миңге общий стоимость машина 961 миңге түшсө, ошол алган 310 миңден сырткары акча полный элдики. Эл буга алып берди, биз алып берген жокпуз, эл алып берди. Эми тондор машинанын баасы канчага түштү ошого айтайын. Машинанын баасы өзү 940 миңге алдык. Алган адам өзү чогуу алышып келди. 21 миң полностью туу кылдык. Машинаны акынкы амортизация алмаштырдык, скорду аз болгулдук, замена маса кылдык, полный даярдап бердик тондор. Общий баасы 961 миң болду. 961 миңге бул 96 миң 110% чыгарып берди. 96-10% акчасы мисалы каяка кетти. 1% программное обеспечение, бул мына 9600 программное обеспечение кетти. 2% кайрымдуулукка, 19200 кайрымдуулукка жумшайбыз дагы. 7% 67270. Бул аркада турган адамдарга полный бөлүнүп кетти. Азыр мисалы көргөзүп коеюн. Мисалы мен өзүмдө бар мында канчага түштү. Ким регистрация болгон ар кимиси көрөт канча акча бөлүнгөн. Ар бирине бирдей бөлүнөт. Көп которо, аз которо. 11131 бунун балансында бар. Кийин машина алып келет алган 2-3 айдан кийин алган адамдардан ошондой акча түшө берет дагы. Бул жерге дополнительный акча топтоло берет. Бирок акчасын чыгарып кетем десе буну берилбейт тогондор. Бул только машина алганга жардам берет. Ушул 10% ушудан кемип калса болот экен кийинчи. Ошол. Эми бул полностью мына договор менен тогондор. Мен полный документтерди даярдап бердим. Договор. Бул жерде кандай учурда машина алынып калат? Кандай учурда штраф болсо кандай штраф болот? Кандай учурда машинаны биз кайра обратно алабыз? Полный договор жазылган, полный устно окулду, мындай мындай алганга болот, мындай алганга болбойт деп. Бул өзү полностью неме калды? Эки экземпляр да, бирөөсү менде, бирөөсү мында. Полностью колдо коюлду, данлар жазылды тургандар. Ушул машина улук болсун. Рахмат. Аз да болсо бир адамды выкуптан сактап калдык деп биз эсептей берели. Сен эле выкуп калам деп жүргөнсүң да туура. Выкуп калам деп жүргөнсүң. Эми мына жерде машинанын өзүнүн стоимостуна эле 10% бердиң. 961 миңге түштү общий, 940 миң калдык. 21 миң немеге түштү э? Тоого полностью көп нерсеси алмаштырдык да азыр. Ооба. Май сайын алмаштырдык, амортизатор. Ошондо сен 96 миңге алдың. Эгер ушул машинаны выкупка бирөөнүн частин алам деп аткан болсоң, мисалы 961 миңге. Жок дегенде 1,300,000, 1,400,000, 1,5 миллионго чейин төлөп каласың мисалычы. Ооба. Бирде 61 миң. Бирок сен ошону кубу түшүнүшүң керек. Бул акча элдики. Болушунча немени толук туура убагында төлөп платежду. Эрте төлөсөң биз дагы баары ыраазы болот. Эрте төлөсөңчү. Болушунча төлөп анан кийин төлөөрү менен машинаны чыгарып кет деп айтабыз, чыгарып кетесиң. Азыр машина кимдин атында турганын өзүң көрдүң. Полностью договор болду. Договор, бул договор экөөбүздүн ортобузда. Кандайдыр бир юридический жактан проблема болуп неме болсо, кудага GPS да коебуз. Кайда жүргөнүн да көрөбүз. Так что ошол айта турган сөзүң айт, элге дагы ыраазычылыгын айтып койсоң болот. Себеби канча адам коркуп коюп көрүп турат, эрде бир 100-150 адам бар көрөт ошол. Ассалому алейкум, дагы бир жолу туугандар, кыргыз элим. Мына көпчүлүк көпчүлүк экен. Бир баш, эки баш андан жакшы дегендей, куда кааласа баягы көпчүлүктүн көмөктөшүмдөн машина болуп калдык. Мына уюштуруу жагына силерге рахмат. Мына элге кызмат кылып ушинтип
ар бир өздө машина, баарыңарга ийгилик туугандар. Ар бир өз ушинтип машина болуп, оңой кутулуп, баягы ар бир өз жоопкерчиликти өзүзгө алып, жакшы кутулуп, жакшы төлөмдөрдү төлөп, баарыбызга насип этсин. Рахмат баарыбызга, ийгилик. Эмне дейбиз эми башка? Баары документтеринде, машина менен баарыбыз өзүбүз согуу жүрүп, мында 2 күн бизде көмүскө эч нерсе жок, баары ачык. Өзүбүз аралашып жүрүп, өзүбүз алып бүтүрдүк ушул машинаны, Куда халаса. Азыр платежим бир графин көргөзүп коёюн, э? Мына. График. Кийинки сентябрдан баштап 100 000 төлөйт. Акыркы айында 8-нчи айда 47 000 төлөйт дагы. Машинаны чыгарып кетет. Ошондо бул туугандар 213 000 гана берди. 310 000ден 96 100 деген биткен 213 000 акчасы. 213 000ден сырткары акчанын полный бул ушул машина ай сайын на платежин төлөгөн үчүн болот. Так что туугандар, ким бир ойлоп атат? Бул жерде анын махинация андай мындай бар деп. Бул берген акчалардын лично жеке азык учурдан мен бир тийин албайм. Мага бул болгону таксопаркка иштеп гана алып келип берет пайда. Иштеп гана алып келип берет туугандар. Так что ушул. Так что бири-бирибизди түшүнөлү. Бири-бирибизге жардам бергенди унутпайлы туугандар. Ошол Куба ийгилик. Машинаны бир сыйра көргөзүп коюн элдерге, кандай машина алдык. Ооба. Машинаны көрсүн, баарыбызга насип болсун. Ооба. Кем микрофонун алып коюн, сүйлөйбү. Анан кийин ар жакта звукту чыгып калат. Туугандар, вот машина. 2019-16. Муну бул крылосу гана алмашылган экен, бирок алмашпадык дейт, бирок алмаштыкканы көрүп турат. Бир сыйра ичин көргөзүп коюн туугандар. 2019, мындай стеклопойнун 4-төрт тең бар. Полностью мына бул эмне болушу мүмкүн, эле газ коюлганбы же эмне экенин түшүнбөйм ошончо. 367 000 пробегте, полный историясын текшергенбиз. Автомат туугандар, кондиционер бар, подогрев передних сидений бар, мындай болгон обычный штатный мафондо, лобовой целый, мындай болгон чехол, эвакуаторик полностью бар туугандар. Бул жагын ачыш керек экен, э? Мына аркасы мындай болгон саляц. Кыскасы рабочая лошадка туугандар, рабочая лошадка. Жана ушундай эле бул немеге ушул машинаны издешкенге жардам берген көп-көп варианттарды предлагать эткен эркин такси Анварга да чоң рахмат, көп предлагать этти. Будан да жакшы машинаны алгандан бир вариант чыгып калды, бирок кечигип калды. То есть машинаны алгандан чыгып калды. Вот туугандар. Аркаңкы бампер алмашкан. Бир сыйра историясын көрүп коебуз. Буюрса ушуну айдап жакшы кылып төлөп алат туугандар. Ошол туугандар, анан машина реклама боюнча да келе бергиле. Ушул жерде 1000 сомдон машина рекламаны тартып атам. Эгер жакшы машина келип калса, группада акча топтолуп калса, туугандар, азыр деле уже 200 000ден өтүп калдык. 3-4 күндөн кийин дагы машина алып калышыбыз мүмкүн. Себеби балдар өтө сонун тез кетип атышат. Мына программаны көргөзүп коеюн. Балдар буну көргөндөн кийин өтө тез которуп атышат. Вот. Ким көп акча которсо ошол алдыда. Болот туугандар. Ич ким силердин очередиңарды алдыга жылдырбайт, только алдыга жылдырган очередь силер өзүңөрдөн гана зависит этет. Ич кимден зависит этпейт туугандар. Вот. Азыр бул мына бул алгандар деген жака өтүп калды. Вот. 96 100 менен машинаны алып кетти. Элге ыраазычылык айтыпчы, эми 10% көбөйө берет. Келген которгон сайын келе берет туугандар. Машинанын акчасын только наличка алып келип берет. Бул жактын отметка болуп, мен блокнотума жазып турам туугандар. Видеого лайк басып, бир башында пачинде тоо бир адамды вукуптан кутулдуп койдук. Ошол видеого лайк басып, комментарий жазып, анан даже ошо приложенияга ушул немеге фонд кошулгуңар келсе, описанияда картанын номери, телефон номери бар, ошол жерде телефон номери менен картага которсоңор, силерге регистрация болот дагы. 1000 сом 500 айырмасы жок. Силерге ссылка жөнөтөт. Силер да приложениядан кирип алып карап отура бересиңер ар ким. Ким алда кетип атат, ким немеге кетип атат. Жана өзүңөрдүн дагы немеңерди көрсөңөр болот туугандар. Ошол. Менин оюмча жетиштүү болду дейм. Эми ушул темпте кетсек, жумасына ушундай бир адамдарды машина алып турабыз. Бул машина туугандар 10 күндө акча топтолду, 10 күндө акча топтолду. Болгондо да 10 күндө көпчүлүк адам түшүнбөй келип атып түшүндү. Бул азыр кичине эле газды алып алалы, оборот алып алалы, нормальный кетет. Азыр көбүнө түшүнбөй атат. Эгер түшүнбөй атсаңар туугандар, Ступинский проезд 5-ке келсеңер, обеттен кийин ушул жерде болом. Жеке отуруп, жеке сүйлөшөбүз. Ошол туугандар. Машинаны алгандан кийин дагы айталайм. Алгандан кийин выкупка бермей жок, себеби выкупка бере турган кылып койсок, анда перекуптардын күнү толуп калат. Ийгилик.